Кыйналышып жүргөн биз, ок жеген биз, элди чыгарган биз. Айылга работа, айылга чыгардык. Үстөө убакта туруп, самарбек полный чыгарып, батпанын карасы айылга кетти. Азыр ач карын, памперси чийип чичип жатат алар. Кайсы айылдан? Биз Актады айылы, Үстөбө, Самарканд, Рават айылдары. Дагы кайсы айыл бар? Кийинки айылга сөз берели. Анан кийин Сүйлөптөр. Анан кийин муну айтайын. Булар ушундай жайлангандан кийин булар азыр чийип чийип жатат. Азыр телефон тынбай кылып атат. Ачкар бир үйдүн просто кыргыз качан эле топтоп койгон эле. Бир күндө бирде жейт. Ошондуктан ушул жаары элден элге өткөзүп бериңиздер. Кыска кыска, кыска кыска, кайрылуу. Мен мына Ташмыштан болом, Ташмыш элинен болом. Ошол жерден өзүм Бишкектен келдим, бирок жете элекмин ошол жерге. Азыр бир тууган иним менен сүйлөшүп атсам, күндүзү тажиктер тоноп атат экен кыргыздын үйлөрүнү, малыгы, өрүгүнө, ушу пол дүйнө тоноп атат. Түндө 12ден кийин өрттөп атат экен, өчүрө албай атат үйлөрдү. Жардам ошол жака керек болуп атат, ошол мына Ташмышык, Самаркандек, Актаты, продукттар деген. Эми продукт маселеси. Азыр МЧСтен бизге эртеден бери бербей атат, элдин жүгүнү бербей атат негизи. Аксакалга сөз берели, аксакал. Мына мен Робот айылынанмын. Ошо согуш башталгандан бери бизге Аксай, Самаркандек, Актатыр, Ортобоз бүт элдер барган. Роботтун эли өзүнүн продуктасы менен багып атты. Уже бүттү да. Бир үйдө 60-70 адам. Туурабы? Ошого азыр буяка келсек, Баткенге. Акимге кирдик, жок да, аны энеңе бар, атаңа бар, анан тажиңе бар, тагаңа бар кылып атат да. Сиз аты жөнүңүз ким? Мен атым Курбан Дыйканбаев Курбанбек Көчөров. Сизге бир суроо: могул МЧСтен бир кандайдыр жардамдар көрсөтүлүп атабы, кандайдыр? Көрсөтүлбөй атат. Мына биз акимдин подписиге чейин бар, мына жазылган эмесине чейин алып келсек, бу жерден МЧС айтып атат: аким бизге эч ким эмес, губернаторго баргыла дейт. Биз аким, губернатор же убакыт өткөрүп, элди жогото албайлы. Мына биздин акимдин подписине чейин бар. Туугандар, бирден бирден сүйлөйлү. Канча эл ошо тамак аш каражаттарга, күнүмдүк керектер 20 000 адам бар. 20 000 адам бар. 20 000 адам. 20 000 адам бар. Азыр мындай кылайлы. Ошон үчүн мына силерге рахмат. Элден элге жардам. Бизге МЧС берген жок. Азыр мына Биз элден алып атабыз. Өзгөн району. Алла ыраазы болсун силерге. Бирден бирден сүйлө. Өзгөн району, Мырзаардык айылынан. Ооба, биз Чоң рахмат келдик силерге. Ошого азыр мына жерде биз өзү биздин башынан айылдан Мырзаарык айылы, Мырзаарык. Кароол айыл өкмөт, Өзгөн району. Биз айылдан чыгып атканыбызда эле, пата кылганыбызда, ушул жака биздин максатыбыз келип, эл кайсы, ким эмнеге муктаж болсо, биз ошого карап продукт кылып беребиз деп ниет кылган элек. Азыр кудай кааласа, Алла биздин немебизди, ниетибизди кабыл кылды, мына силерге жолуктурду. Азыр биз ушул нерсени, кудай кааласа, мына элден келген аманатты сиздерге өткөрүп беребиз. Сиздер биздин атыбыздан ошо өзүңүздөргө жеткирип коесуңар. Кудай кааласа, мүмкүнчүлүк болсо, видео түрүндө бизге дагы тапшырып коесуңар, рахмет. Азыр мындай кылайлы, бул жакта дагы бир бала сүйлөйм деп аятан бери неме кылып атат, сен дагы айтып койгуңба өз оюңу. Биз ошо эртеден бери мына МЧСке келдик, ала алган жокпуз продуктты. Мына азыр Өзгөн эли, Мырзаарык айылы. Бакыт, ачыкын, машинаны тартып коеюн. Продукт бизден. Машинаны тартып коеюн, ачкын, ачкын, ачык. Аманатты алып, мына кудай кааласа, мына жеткирип беребиз. Азыр ошондо биз мына Өзгөн району, Мырзаарык айылынын Баткенге жардам деген иш чарасынын негизинде мына продуктыларды, бул жерде ун, печенье, пряник, памперс, памперстин түрлөрү, май, күрүч, горох, сабиз, картошка, пияз, нан жана суулар, памперстер, дагы кенен айтып кетсек, ун, ар бир үйгө 5 килограммдан ун, сгущенка жана башка баардык керектелүүчү, күнүмдүк керектелүүчү каражаттарды өткөрүп берген атабыз. Азыр ушул жүктөрдү бул жака жүктөп беребиз. Бул жергиликтүү тургундардын өзүнө прямой жете турган, жергиликтүү тургундардын лидерлери дегендей, ошолорго өткөрүп берген атабыз. Дагы кененирээк айтып кетүүчү нерсе, буну өткөрүп бергенден кийин кийинки келүүчү нерселерди дагы өзүбүз эл менен элге прямой түз байланышта болуу үчүн ушул чечимди кабыл алдык, элден элге прямой өткөрүү үчүн. Бул жакта Клоп Кейжи тартып атат, Артем Новиков, министр МЧС. Министр МЧС немеге, Самаркандтеке жүктөрдү алып баратат. Бул жерде мына эл журт, ушу сиздерден келген жардамыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ушу Баткенге жардам келди, биз ушу өткөрүп берип атабыз, элдин аманатыны өткөрүп берип атабыз. Мына көрүп койсоңор болот, Тамырлан ака түгөл, сыймык, баары бул жерде кызматта, Нурбек акелер, Өмүш акелер, мына. Мырза Арык айылынын экөөсүз. Алланын ыраазычылыгы үчүн.